Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин жылкы сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн Красный Маяктан чыгарылыш болот, туугандар. Красный Маякта ушул Айбек дегендин көк аты элдин назарына коюп, туугандар, сатууга чыгарып атат экен. Айбеканын көк атынын маалыматын алалы, сиздерге тартып берели. Дыйканчылык, туугандар. Анда ушул омуроолу келген, омуроону көрүп турасыздар. Кенен ат экен, жоон ат экен. Анда сурап баштайлы. Айбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Болот, э. Ден соолук жакшыбы? Көк атты сатууга чыгардыңыз. Сатабыз, э. Ака, аттын маалыматын биздин көрүүчүлөргө бериң, а? Ат. Жашы канча? 5 жасы. 5 жасы. Бул ат дыйканчылык деп койсо болобу, ака? Ушу 2 жылдан бери колдо ушу. 2 жылдан бери колдо. Ооба. Каяктан келген ат? Ушу Өзгөндүк эле. Өзгөндүн аты. Жаныбар жоон экен атыңыз, а? Көчмөр экен. Кандай аттын баласы болгон экен, ака? Мындай териштирип сурашканбыз. Алып неме кылып атык. Бирок мындай Келген. Келген ат экен да. Бою канча чыгат? 1.60ка такаса керек, 1.60. 1.60ка такап барат. Улака. Үйүрү бар. Үйүргө койдуңуз. Үйүрдө келген ушу. Үйүрдөн келгенде мен алган. 2 асы дедиңизби? 5 жасы. А, 5 асы. 5 жасы. Мына, достор, 5 асы, Быйыл 5 8 жаш экен. Өзүңүз үйүргө койбодуңузбу? Жок, былтыр колдо эле. А, колдо эле. Жештери жакшы аттын. Жеши жакшы. Жеши жакшы. Кайманаты барбы? Жок, көк ат. Кайманаты жок, көк ат. Мына, достор, аттын турушун силерге көрсөтөлү. Улагы кандай чыкты, ака? Улак кирип чыгышы жакшы. Ушу жерде улактарга чаап атат бал. Ушул жердеги айылдын улактарына чабат. Балдар. Палбандарга бербедиңизби? Э, палбандарга мафия болуп атат го мыналар. Барбы? Бирок негизи мындай топко катуу киреби, ака? Ат белди болот да. Белдүү ат. Кирип чыгыштары жакшы. Адам палбан беришкен болсо, палбан менен камчысына карайт да муну акырын. Палбан менен аттын табына тең, а? Ат ишеничтүү ат. Ат ишеничтүү. Быйыл кандай сууду, ака? Сууту кандай келди? Жакшы эле болду менчи. Жакшы эле болдубу? Улак жок да. Ден соолугуна жооп бересизби? Ден соолугу жакшы, жооп. Ден соолугуна жооп. Мына, аттын алды аркасын көрөлү. Азыктарын байкасаңыздар. Минус жактары жок, ака. Минусу жок. Колго жоош, такага жоош, колго такалата баспай. Тээп тиштебейт. Тээп иштебейт. Бир бастырып коюңузчу, басканын көрөлүчү. Мына, туугандар, аттын басыгын көрөлү. Бияка бастыр. Чаап көрсөк болобу, ака? Болот чапсак да. Чабыңызчы, бир кое бериңизчи. Айдаң бери, а, жаныбарды мына. Көкчө. Аламандын атында экен. Аламанга чаба турган. Аттын тездиги. Мына, өзүңүздөр байкаңыздар. Болду, ака. Оозу жумшак эле экен, а? Оз орто палбанга жарашат, э. Палбанга жараша. Отурат дагы тартачы. Үстүндө жоору жокпу? Жок. Жоору жок. Таза. Канча жем менен бактыңыз, ака, ушундай деңгээлге чейин? Эми жем жакшы эле жеди. Жакшы жедиби? Күчтүү эле жем. Аябадыңызбы? Жок. Анда баасын дагы бир жакшы кылып айтып коюң, ака. Баасын ушу 500 деп атабыз. 500 деп атасыз. Оңго солго буруңчу. Поворотторун көрөлү. Болду, ака, болду. Тарбиясы жакшы, а? Ат жакшы, тарбиясы уже неме болуп бүткөн ат да бу. Такшалган десеңиз. Ооба, неме болуп. Тарбия бүткөн. Чока чабыш керек. Номериңизди айтып коюң, ака. Номер 0552 40 24 40. Бул Прямой. Прямой да. WhatsAppчы? WhatsApp. Аны бияктан телефондон караш керек. А, ондо карап жазып коебуз, ака, а? Экранга жазып коебуз. Кемин кылып бересизби, ака? Болот эми, сүйлөшөбүз эми. Сүйлөшүү жолдору бар. Телефонду карай бериң. Мына, достор, +9, +7 977 628 75 89, туугандар. Мына дагы бир жолу кайталап коеюн. +7 977 62 87 589 номерине чалып, Айбек аканын ушул көк атын сурасаңыздар болот. Кемин кылып берет экен, достор. Аттын да табак кашын бир көрүп, аттын кандай экен, баасы кандай коюлду, комментарий жазып кетсеңиздер болот. Соодаңызга береке болсун, Айбек ака. Рахмат сага дагы. Ишиңизге ийгилик, рахмат.